Урматтуу теле көрүүчүлөр, биздин чыгармачыл топ туура деңиз деңгээлинен 1775 метр бийиктикте жайгашкан, өзүнүн жаратылышы жана албетте ар бир кыргызстандыктарды жана келген туристтерди өзүнө тарткан айтылуу Ысык Ата курортун көздөй бет алдык. Бишкектен туура 77 чакырым алыстыкта жайгашкан мынакей мен турган бул Ысык Ата санаторийи. Баса белгилечү жагдай Борбор Азиядагы эң байыркылардан болуп ушул Ысык Ата санаторийи саналып, ал 1891 жылы негизделген. Анда алдыда сиздер менен бүгүнкү 2026 жылдагы шарттары жана ден соолукка пайдалуу болгон минералдык суулары тууралуу сөз козгомокчубуз. Ысык Ата санаторийсине эс алуучулар келгенде эң биринчи эле кабылдамага келишет. Кабылдамадан бизди бул жерден дарыгерлер күтүп алат. Бул жерден кан басымды текшерет, жүрөктү текшерет. Андан кийин биздин дарыгерлер тийиштүү дарыланууга жиберет. 2024 жылы масштабтуу реконструкция өттү. Кыргыз Республикасынын президентинин иш башкармасы тарабынан өттү. Буга чейин санаторийдин эскилиги жетип, бир аз начар акыбалга келип калган эле. Урматтуу президентибиз дагы буга өзү көңүл буруп, Ысык Ата санаторийин толугу менен жаңыланып, оңдоп берди. Мына ошондон бери жаңы заманбап шарттар менен биз иштеп аткан учурубуз. Ысык Ата санаторийине эс алууну каалагандары үчүн атайын толук шарттар түзүлгөн. Өзүңүздөр көрүп аткандай эле мына ушундай микроавтобустар уюштурулуп, ар бир жаранды жата турган жатак корпустарына чейин бекер жеткизип коет. Бул эки кабаттуу имарат Ысык Ата санаторийинин жүрөгү десек болот. Себеби жалпы дарылануу корпусу болуп эсептелинип, эс алууга жана ден соолугун чыңоого келген жарандар үчүн толук шарттардын бардыгы ушул имараттын ичинде түзүлгөн. Баткак менен дарылачу жайыбыз. Бул жерде дагы күнүгө бир 100 кишиден алабыз. Баткак оорулары бизде тиги Камышановкадан алып келген баткактар саздын баткагы болуп эсептелинет. Анан бул бизге алып келгенден кийин баткак бир 6 ай регенерациядан өтөт. То есть уют жакшылап. Анан кийин элдерге уже даяр болгондон кийин анан берип баштайбыз. Кайсы илдеттерге жардам берет? Бул деле баягы нерв ооруларга жардам берет, анан муун ооруларга жакшы жардам берет. Жак биздин экинчи кабат минеральный ванна менен дарылоо корпусу. Бул жерде бир күндө биз 120 кишиге чейин алабыз. Талас областынан Абушкан экөөбүз келдик. Биринчи жолу келишим. Бул Ысык Ата курорту бир азыркы заманбаптын эң биринчи айтар элем ушул 70тен ашкан ата-апаларга керектүү курорт экен. Бардыгы жакшы, лечениясы абдан жакып атат. Тамак ашы андан бишпей тур сонун. А бул иштеген кыздар балдарга мен ушул жааматтын бардыгына терең ыраазычылыгымды айткым келет. Бул биздин душ шарко деп аталат. Мурда эски болчу. Азыр жаңы 25-жылы жаңы алып келгенбиз. Бул суунун катуу басым менен денеге массаж жасоо.
Андан тышкары бизде циркулярный деп коет, циркулярный душ бар. Адамдарды нерв оорулары менен дарылаган жакшы жыйынтыгын берет. Ысык Ата санаторийиндеги инфраструктуралардын жакшырышы менен бир катарда эле бул жерге эс алууга жана эң башкысы ден соолугун чыңайын деп келген жарандар үчүн атайын мына өзүңүздөр көрүп аткандай эле ушундай заманбап жаңы медициналык эмеректер дагы орнотулган. Мен бияка биринчи жолу келдим быйыл негизи. Кудай буюрса жакшы, лечениялар жакшы, тияк биягым бар нормально жакшы, зданиялар бар жакшы оңдоп коюптур. Ош областынан келдим. Бул жерде жаңыланган баарыча. Баары жакшы, мага жагат. Лечение эң сонун, тамак ашы эң сонун. Санаторийде замандан артта калбай, учурдун талабына ылайык өзүңүздөр көрүп аткандай эле ушундай афрен үйлөр курулуп, андан тышкары эс алуучулар үчүн жана ден соолугун чыңоо үчүн келген жарандарга ушундай бассейндер дагы курулган. Биз ушул жерге эс алганы келгенбиз, дарыланганы жакшы, көңүлүбүзгө толду, жакшы экен, бүт шарттары бар. 3 маал тамагы, баардыгы жакшы, жатаканалары көпүлүбүзгө толду. Ушундай шартты түзүп берген президентибизге да рахмат. Биздин Ысык Ата санаториясы 1974-жылы курулган бойдон, ошол кезде курулган бойдон эчтеме өзгөрбөй, ремонт болбой калган экен. 24-жылы биздин президентибиз Садыр Нуркожоевич тапшырмасы менен президенттин иш башкармалыгын өткөндөн бери бизде аябагандай чоң өзгөрүүлөр болду. Азыр сиз өзүңүз көргөндөй лечебный корпус баары ремонт болуп жаңыланды толугу менен. И андан сырткары жатак корпустарыбыз толугу менен ремонт болду. Андан сырткары биздин ушундай афрем үйлөрдү салдык конокторго. Бассейндер, футболный поле аябагандай жаңылануу болду. 25-жылы 60 миллион креше менен чыктым. Буюрса ошол крешебиз биздин президентибиздин жол коюп бизге ушул бар жогу түздө берген себебинен де билебиз. Буюрса ошол 60 миллион крешебизди быйылкы жылга мындан да артык ушул санаторияга жумшайлы деп аракеттенип атабыз. Бизде бүт баары санариптештирилген, эч кандай наличие акча менен эч кандай баягы таанышым, очурутка турган андай эмес, баары санарипте көрүнүп турат, өзүңүздөр көргөндөй. Ошонун тыянагы бизге ушул акчаны алып келди деп ойлойм мен. Бизге азыр крештен түшкөн эң түздөн түз бир себеби бизде азыр коңшу мамлекеттерден коноктор келип атат. Өзбекстандан, Казакстандан, Россиядан. Ошонун эсебинен бизге крешелер айына 20 миллиондон ашык акча креше түшүп атат. Ысык Ата санаторийи жаңылануу жолунда. Бул жерде ден соолукту чыңдоо менен тынч эс алууну айкалыштырган заманбап шарттар түзүлүүдө. Акыркы үлгүдөгү медициналык жабдуулар, ыңгайлуу жана жарык жатаканалар, кең жана даамдуу ашканалар баары меймандардын бейпил эс алуусуна ылайыкталган. Учурда да санаторийде шарттарды мындан ары жакшыртуу, эс алуучуларга сапаттуу кызмат көрсөтүү багытында алгылыктуу иштер уланууда. Ар бир бурчунда камкордук менен жылуулук сезилет.
ден соолугуңузду чыңдап табият койнунда татыктуу эс алууну кааласаңыз, сиз үчүн бул жайдын эшиктери ар дайым ачык.